Саламатсыздар, Оудо Лондон BBC кыргыз кызматы. Эл аралык спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Сицилияда алдыңкы жетилектин лидерлери террорчулукка каршы биргелешип күрөшүү, ошондой эле соода жана климат маселесин талкуулашууда. Ыйык Николаска таандык деген кабырганын бөлүгү Италиядан Москвага жеткирилди. Аны көрүүгө миңдеген адамдар кезекке турууда. Берүүбүздө ошондой эле бул аптадагы соңку технологиялык жана илимий жаңылыктарга токтолобуз. Кинодо көргөндөй робот полицейлер чыгууда. Дүйнөдөгү алдыңкы жети мамлекеттин лидерлери Италияда саммитке чогулушту. Бийликке жаңы келген 4 мамлекеттин лидери мындай жыйынга биринчи жолу катышууда. Булардын арасында президент Трамп жана француз президенти Эммануэль Макрон дагы бар. Лидерлер Британиянын Манчестер шаарында болгон террорчул чабуулдан улам биринчи кезекте террорчулук маселесин чогуу талкуулашууда. Сицилиянын чыгышындагы бул байыркы тоо кылымдар бою далай драмалардын күбөсү болгон. Бул жерге чогулган мамлекет башчылары азыркы замандын эң оор көйгөйү глобалдык терроризм маселесин талкуулашат. Британ премьер-министри Тереза Мэй террорго каршы күрөшү жыйынына төрагалык кылууда. Көңүл чордонунда интернеттеги экстремизм маселеси турат. Интернет компаниялары коркунуч туудурган материалдарды таанып, аларга бөгөт коюунун жаңы технологиясын өнүктүрүшү керек. Дональд Трамп чоң жетиликтин жыйынына биринчи жолу келди. Ал эми башка лидерлер АКШнын президенти соода жана климаттык өзгөрүүлөр маселесинде өзүн билемдей кылат деп кооптонуп турат. Бирок италиялык кожоюндар саммиттин шаар өтүп, бардык тараптар бир багытта иштөөсүн камсыздоого умтулушту. Трамптын терроризмге каршы чечкиндүү күрөшүү ниети айрымдарга таасир этти. Инанын сөзүнө толугу менен кошулам. Эл аралык коомчулук, чоң жетилик, АКШ жана Европа терроризмге жана ислам мамлекетине каршы аёсуз түрдө күрөшүүсү керек. Бирок Британиянын премьер-министри эрте кетет. Анткени бул жыйында каралып аткан көйгөй анын өлкөсүндө иш жүзүндө болуп, чечүүнү талап кылган көп маселе турат. Москвада миңдеген орусиялыктар ыйык Николастын кабыргасын көрөбүз деп узак кезекке турууда. Санта-Клаус же Аяз Ата легендасынын жаралышына түрткү берген бул ыйык адамдын узундугу 10 сантиметрге жетпеген кабыргасы миң жыл бою Италияда сакталып келип, биринчи жолу өлкөдөн чыгарылды. Бул окуя 70 жылдык советтик бийлик учурунда динден оолак калган орус калкы үчүн өтө маанилүү. Москвалыктар бул аптада бир керемет болобу деген үмүт менен кезекке турууда. Кары жашына карабай бул кишилер Орусиянын эң кадырлуу ыйыгына сыйынуу үчүн келишти. Бул ыйык Николастын кабыргасы. Керемет окуялар менен таанылган Николас Санта-Клаус же Аяз Ата легендасына түрткү берген эле. Кабырганы папа менен патриархтын ортосундагы тарыхый макулдашуудан кийин Италиядан убактылуу көргөзмөгө алып келишти. Орустар анын айыктыруучу касиети бар деп ишенишет. Уулум ооруп жатты эле. Бүгүн аны ооруканадан бул жерге алып келдим. Бир кереметке ишенебиз. Кабырганы ыйык Николастын Италиядагы күмбөзүнөн кылдаттык менен алып чыгышкан. Сөөк бул жерде 900 жылдан бери жаткан. Кабырганы алтын кутучага салып Москвага алып келишкен. Православ чиркөө кызматкерлери аны салтанаттуу түрдө сыйынуулар менен коштоп, Иса куткаруучунун соборуна жеткиришкен. Аны көрүп сыйынууга келген орусиялыктар собордун сыртында 2 километрлик кезекте турушат. Алар ыйык адамдын кабыргасын көрүүнү гана эңсебестен, келечегибиз да оңолот деп ишенишет. Сиздер көрүп жаткан BBC кыргыз кызматы эл аралык жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Египеттен түштүгүндө копт христиандары бараткан автобусга чабуул жасалып, 26 киши курман болду жана 25 адам жаракат алды. Христиандар тобу Мина провинциясына кечилканада сыйынууга баратып, куралчандардын аткылоосуна кабылган. Мындан бир ай мурунку чабуулдарда 50 христиан өлтүрүлгөн эле. Чабуулду биз кылдык деп эч ким айтып чыга элек. Президент Дональд Трамптын күйөө баласы жана кеңешчиси Ярет Кушнер Орусиянын шайлоого келигишүүсү боюнча FBI'дын тергөөсү алкагында текшерүүгө алынганы кабарланууда. Анда керектүү маалымат болушу мүмкүн дейт тергөөчүлөр. Бирок ал кандайдыр кылмышка шектүү деп аталган жок. FBI 2016 жылдагы шайлоодо Трамптын өнөктүгүнө Орусия келигишкенби деген маселени карап жатат. Трамп муну четке каккан.
Манчестер шаарындагы 22 кишинин өмүрүн кыйган жардырууга байланыштуу дагы бир киши камакка алынды. Жалпысынан террорчулук иштерге аралашкан деген шек боюнча 8 киши кармалганын полиция маалымдады. Манчестерде туулуп өскөн теги ливиялык жаңгечти Салман Абеди уюшкан топтун мүчөсү болгон деп болжонууда. Индиянын премьер-министри Нарендра Мори өлкөдөгү эң узак көпүрөнүн ачылышын белгиледи. Көпүрө Ассам жана Арунчал Прадеш провинцияларын бириктирип, аймакта экономикалык өнүгүүгө түрткү берет, деди премьер-министр. Узундугу 9 километр болгон көпүрө эки штат ортосундагы каттоону 4 саатка кыскартат. Ал Индиянын армиясына Кытай чек арасына тез жетүүгө дагы мүмкүнчүлүк берет. Эми жума күнкү технологиялык жаңылыктарга даяр болуңуздар. Алардын ичинде Дубай шаарында ишке киргизилген робот полиция тууралуу айтып беребиз. Кезекте клик. Дубай алгачкы робот полиция кызматкерин элге тааныштырды. Ал кылмыштарды жана видео түрмөктөрдү киши полицияга жөнөтө алат. Ошондой эле ал айыппул салып адам өңүн таанып калат. Учурда ал араб жана англис тилинде гана сүйлөшө алат. Бирок робот полициянын репертуарына орус, кытай, француз жана испан тилдерин кошуу пландары бар. Volvo унаа чыгаруу компаниясы үймөй кыдырып таштанды чолткан адамдардын артынан өз алдынча жүрүп турган унааны иштеп чыгууда. Ага эл жашаган аймакта жүрүүгө жардам берген көп түрдүү сенсорлор коюлган. Анын канча күйүүчү май сарптаганы жана энергия үнөмдөгөнү көзөмөлдөнүп турат. Эми бир эскертүү: ар бир жогорку жаңы технологиялык буюмга хакерлик чабуул жасалышы мүмкүн. Samsung кайрадан ушундай көйгөйгө кабылды. Хаос компьютер клуб деп аталган европалык хакердик топ көздүн аракети текшерилгенге карабай телефонду ачуунун жолун таап алды. Көрсө, көздүн сүрөтү менен контакт линзасын колдонуу амалы менен телефонду ачса болот экен. Samsung компаниясы BBC'ге бул маселени билерин билдирди. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Премьер лиганын жаңы чемпиону Челси эртең FA Кубогунун финалында Арсенал менен беттешет. Ошону менен англис футбол сезону жыйынтыкталат. Челси өз тарыхында экинчи жолу лиганы жана кубокту дагы жеңүүнү көздөп жатат. Арсенал болсо премьер лигада 4-үнчү болуп калып, эми жок дегенде FA Кубогуна үмүттөнүүдө. Теннисте дүйнөлүк биринчи ракетка Энди Мари Франция ачык чемпионатынын биринчи айлампасында орусиялык Андрей Кузнецов менен ойномокчу. Чемпионат дем алыш күнү башталат. Эркектер арасындагы чемпион Новак Джокович жакында эле Андрей Агасини өзүнө тренер кылып алган эле ал испаниялык Марсель Гранолерс менен беттешет. Аялдар арасындагы чемпион Гарбин Мугуруза 2010 жылдагы жеңүүчү Франческа Шавон менен ойнойт. Бокс. Флойд Мейвезер менен UFC чемпиону Конор Макгрегордун мушташы өзүнчө эле цирк болот деп билдирди бокстун мыктыларынын бири Оскар Дела Хойя. 10 жыл мурун Мейвезерден упай боюнча утулуп калган Дела Хойя UFC менен бокс эки башка спорт дейт. Андыктан бул кармашты болтурбай коюш керек, деди ал көрөрмандарга. Ал өзү 6 жолку дүйнөлүк чемпион болгон. Жаңылыктардын соңунда Австралиядагы эң таанымал имараттын бүгүнкү көркүн көрсөтө кетели. Сидней опера үйү шаарда жыл сайын өтүүчү фестивалга майрамдык шаң кошууда. Быйыл ага деңиз түбүндө жашаган жандыктардын чагылдырган шоу коюлду. Фестиваль алкагында Сидней шаарында 90 имаратка түстүү инсталляциялар тагылган. Ага 180 жакын эл аралык жана жергиликтүү художниктер тартылды. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таап окусаңыздар болот. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Биздин сайтыбыздан жаңылыктарды окуп радиосу дагы уксаңыздар болот. BBC берүүлөрүн Facebook'та, Twitter'де жана YouTube'тан дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеш керек. Берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лондондо командабыздын атынан аны көргөнсөргө чоң рахмат. Демалыш күндөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта болуңуздар.